Өткөндөгү ырдан кийин досторум, мен да барам, үйрөт мага жолдорун. Жыргап эле жүрөт экенсиң дегендерге айтып өтөм төмөндөгү жоопторун. Жолдор кенен, эрежелер так экен. Керек болсо аз эс алсаң жаза экен да. Андан дагы кирсең любой туалетке, бүт шарты бар, эң башкысы таза экен. Айлыгы көп, иши жеңил болгону менен, жүрөктөгү кусалыктар толо кенен. Бөлөк элде, бөтөн жерде иштеген соң, көкүрөккө сагынычтар толот экен. Оңой оокат өзү жок да дүйнөдө, бесплатный тамак только түрмөдө да. Акча табыш оңой болсо, жүрмөкмүн мен чыйт түкүрүп, кенен басып үйүмдө. Жалтырактын баардыгы эле алтын эмес, жакшы сүйлөп жылмайса эле жакын эмес. Бул жакта да уурлар бар, түн жамынып соляркаңды соруп кетет бачы менен. Адашабыз кээде биз да адамбыздан, айып пулга жыгылган бар арабызда. Бир аз эле ылдамдыкты тездеткенге 30 000 сом төлөп калып жатабыз да. Азык түлүк кымбаттосун барынан да, бирок мыкты качествосу жагынан да. Эттин баасын көрүп алып дүкөндөрдөн, атам сойгон койду жаман сагынам да. Технология өнүгүүдө ар жактан, ырдап койсоң, моментально таркаткан. Кана эми ушундай болуп калса, этти деле салып ийсең ватсаптан. Не десең да, не жесең да, мекен жакшы. Өйдө турат Эйфелден да мекен ташы. Европада иштеп, акча кылып туруп, Кыргызстанга мойтоюп кеткен жакшы. Кыргыз элим, башкаларга жалдырабан, белди бек кыл, жакшы болот, камсанабан. Кыргызстанды оңдой турган азамат бар, үмүт сизде, айланайын Садырова. Тащи, брат, көпөстөрдү кысыш керек, текелерди чекесинен бычыш керек. Площадька чыгып алып кетсин дебей, элдер деле бир жерлерин кысыш керек. Биз ошондо башкалардай көнүгөбүз, башка элге жакшы жактан көрүнөбүз. Башкарууда Кыргызстанды Путин дебей, өз алдынча эркин болуп бөлүнөбүз. Жакшылыкка жетүү жолун сабыр дешет, өлкө үчүн бийик турган кадыр дешет. Көпчүлүгү сурап калды Кутман атын, үйдөгүлөр эркелетип Садыр дешет.